Ассалам алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары, туугандар! Биздин каналдын негизги максаттарынын бири бул ошол өзгөчө кой чарбачылыгындагы асыл тукумдуулукту сапатын жогорулатууга салым кошуу. Кантип десеңиздер, баарыңыздарга белгилүү, жакшы кочкорлор, жакшы койлор, жакшы урук, жакшы порода, баардыгы биздин каналга ошо чагылдырганга аракет кылабыз. Көбүнчөсү сатуучулар, алуучулардын кайрылуусу, талаптары боюнча. Мына ушул сиздер көрүп турган соолук кой менен козу кочкор сатылат жана бул афган таза кандуу ургачы. Төрт тиш быйыл. Сатылат. Кой менен кочкор жөнүндө маалымат берсем, 8 айлык козу кочкор, таза афган кандуу. Ал эми бул ургачы козулар дагы привозной, алып келинген таза кандуу ургачы козулар, афган козулар демекчи. Жазгы маалда, быйылкы жылдын жазында биздин каналга абдан көп, өтө эбегейсиз спрос болгон афган кочкор жана таза кандуу кочкорлорда. Кочкор тууралуу дагы биздин башка видеолорду абдан караңыздар, жакшы каналды чыгарабыз бүгүн. Козулар Кара Кулжа районунда, баалары 25 000 сомдон кеми бар, туугандар. Эсиңиздерде болсо, жаздын күндөрү дагы жаңы туулган козуларды 25-30 миңден баа болгон. Мына ушул козулар 6-7 айдан кийин дагы ошол баасында. Кимге жаккан болсо, тез арада чалып байланышыңыздар. Бул козуларды дагы жалпы бир коро ээ кылып алып калсаңыздар болот. Бааларын айттык, маалыматтар, номер калтырабыз, ал номерлер менен дагы кенен байланышып келишсеңиздер болот.